Ассалому алейкум, туугандар, жалпы мекендештер, амансыздарбы, кандайсыздар? Мына, Азиз байкенин общий трагын обзор кылайлык деп чечтик. Ошондой эле биз азыр көп нерселерин сурабай калышыбыз мүмкүн. Эгер кимден ким сурагысы келген болсо, бул жакта комментарияга жазсаңар, и Азиз байке ошол нерселерди полный обзор кылып, балким, видеодо жетишпей калган, көрсөтүлбөй калган видеолор болуп калса, ошолорду комментарий жазсаңар, айтып, түшүндүрүп айтып берет. Анан бул жака Азиз байкенин аккаунтун отметка кылабыз, обязательно катталып койгула. Алдын ала айтайлык, мына ушул видеону, то есть ушул тракты мен көрүндүк азыр бере албадым Азиз байкеге. Көрүндүк катары ушул комментарияны ким постуна жүктөп, жакшы комментария жасап, жазып, репост кылган болсо, и обязательно Азиз байкенин отметка кылабыз, дагы бир аккаунт отметка кылабыз, ошолорго катталыш керек, туугандар, шарты ошондой. И биз 100 доллар ушул Азиз байкенин как трагын көргөнгө мен лично көрүндүк катары ошо 100 долларды үчкө бөлүп, үч адамга ойнотойлук, а кандай дейсиз, а? Рахмат. 30 доллар, 30 доллар, анан үчүнчүсүндө, төртүнчүсү болуп калат экен, 10 доллар артып калат экен. Ошо 10 долларын төртүнчү, төрт эме кылайлык, төрт жеңиш кылып коелук, ошондо. Баштайлык анда. Трактын характеристикалары кандай экен, расходтору? Эң биринчи эле баасын сурашат. Баасы канча бунун? Мунун баасы 220 000. 220 000 доллар, э? 220 000 доллар, ооба. Жылы 2025, 25 да. А мына жазып атат да. Кыскасы, 2025. Америкада ушундай бир жыл эрте айтылат да, документке ошондой жазылат. Кандай экен расходу? Расходу Сизге эсептеп көрдүңүзбү? Расходу 7,5 го дейм. 7,5дан Жети көрөт. жарымдан. Груженный кечээ күнү 43 000 паунд жүктөп келдим, ошондо 80 менен келгенде 7,5дан көргөзөт. Канча horsepower'ы? Horsepower 455. 455. Көп нерсеси өзгөрүлгөн, 90% өзгөрүлгөн деп атат. Мурунку салыштырмалуу трактордон капоту узкий мурункуга караганда. Фаралары дагы башкача, туманниктери, лобовой бир аз аркага чалкалаган, баягы аэродинамикага иштеген. Бул жакта неси бар эле. Диспетчер, сиз, мен биягын кайталап кетейин. Диспетчер чалганда обязательно жооп бериш керек, потому что жүксүз калып кетесиң. Монусу ачылып жабылат деп аткан да. А, мынакей. Уккам да, что ачылып жабыларынчы. А, мынакей. Ачылат экен, жабылат экен, бияка өтүп кетесиң да лестница менен. Ички абалына кирсек, туугандар, дизайндары башкача. Эми стоп старт, рулдер абдан жумшак, жеп-жеңил экен. Бул жакта эми мен түшүнбөгөн толтура баса турган кнопкалар бар экен. Эң өзгөчөсү электронный паркинг. Электронный. Биздикилер мына жерден тартасың да, пыс пыс, кайра түртмөй да. Биягында орундуктары эки адам жатат экен, үстүнө бир адам, яны эки адам. Өзүм эле Азиз байке келгенче эле өзүм эле биягын бир сыйра көргөзүп өтө берейин, э. Өзүм. Муну чүрүгөндөн алдын мыналарды жаткырып алыш, сиденьялар. Жатырасың. Туруп эле өзү жатат матрас. Опаля. Жумшак. Зарядниктеги USB жана бар. Касиеттери жана мындай. Экинчи этажга чыгып болсоң, лестница. Лестница боюнча. Жүктөкчүлөр да көп экен, э? Ичинде Бардачоктору, мынактарында салгычтары абдан көп экен. Биягында бар экен документ салгычтары. Өзүң башка бөлүп айдап жүргөн катары баягы мурунку бөлмөлөрдү салыштырмалуу нелер өзгөргөндөрүн. Почти бир аз окшош эле экен, бирок ичинде чөнтөкчүлөрү бир аз башкача. Холодильник тоже ошондой эле, кичинекей. Я чыгып чыкпай. Бир чат. Ушуну жасап коюп туруп, өзү бул Кенворт менен Петербилде болот да, мындай эмеде да бар. Фретлайн. Фретлайнер бул жагында бар. Бул жагында. Бул жак шкаф, мына шкаф. Бул жакта подстаканник, USB, мында зарядник. Бул жерде ачылат, бул жерде ачылат. Бул жерде ачылат, тегүүсү бар. Асты холодильник. Бул телевизордун орду. Микроволновка бул жак. Ошолорду кое элекпиз азырынча. Муну көтөрүп койсоң эле. Сразу чечилет. Сеткасы түшөт, мындай эле. Могул жерден басып каласың. А, ошонусу сонун жасап да. Ушундай жакпай. Мындай бир кол менен көтөрөсүң да, өзү. Зажигалкасы. Астынан чыгаса. Стол болуп калат да. Анан мындай. Коесуң, офис. Сразу канча, бир 10 секундта эле уже чай иче турган стол даяр болуп калат. Муну ачып. Адам көп чалат. Мен диспетчер чыгарып атат ошо. Мен сырткы абалын көргөзө берейин анда, туугандар. Онун капоту бул жерден ачылат экен, туугандар. Мына, бисмилля. Көрөлүк, э. Өзү мындай жайма жай ичип өткөн да, үйгө келгенде. Жылтырайт го эми мотор. Момундай вспомогатель бар экен да, биздики могул эле го отдельный. Мондай вспомогатель бар экен, ошондуктан бул жуп жумшак кылат экен да руль үчү. Кулант резервуар. Там эмнесин карайын. Мына бул жагы деле ушул D13 мотор. Эми мен өтө көп түшүнө бербейм мотор жагына. Чекчет. Кут болсун, кулук болсун. Турагыңыз. Шамалдар өтөрсүн түбүнөн. Моторду полный көргөздүк. Баардыгы мощный. 10 мүнөтталык, 11 мүнөтталык видео болуп кетти. Буну эми кыскартып, жакшы кылып видео жасайбыз. Ошол, туугандар, эмне дейбиз? Рахмат баарыңарга, рахмат, Медер. Болсун. Медер өзүм иним, бул экөөбүз могу 3 жыл мурун жаңы келгенде эле, Кореядан бери эле таанышпыз, жаңы келгенде учураштык эле, ошондон бери 3 жыл өттү. Кореяда байкем жүргөндө мен Кыргызстанда элем. Машина заказ, портер заказ берем деп, акчам жетпей калып, бир эки жолу телефон менен сүйлөшкөнбүз. Аны ушинтип мына Америкадан жолугуп. Америкадан жолугуп атабыз да. Абдан мен видеолорун көп көрөт элем Азиз байкенин, каждый видеолорун, машиналарды отправка кылчу эле, калтырбай көрөт элем кызыгып. Карабайсызбы? Экөөбүз чогуу. Экөөбүз кезигип ушинтип отурабыз да. Рахмат, Медер, Алла ыраазы болсун сен дагы. Сизге иштериңизге ийгилик. Ушу видеону ар бир көрүп аткан мусулман туугандарга дагы ушундай трактор мындан жакшы насип кылган болсун, э. Насип кылган болсун. Всем ассаламу алейкум, иштериңизге ийгилик.